Нур акабыздын мына ашы даяр болду. Бисмилла деп кадам жайры. Мына сый башталды мына. Алыс шаһарларда, жолдарда біздің Именинник мынау тагам, мына тойдун ээси. Ушул тагамдын үйүндө той болуп атат. Мынау чоң тагам мына кызматта. Калгандары коноктор бийлеп атат бийде. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү, Кадамжай медиа, Кадамжай сила каналдарыбыздын катталуучулары, көрөрмандар, ошондой эле 250 сомго болгон 250 сомго билет алгандар, баарыңыздарды куттуктаймын. Мына аз калды, тез күндө ушул машинаны кимдир бирөө утуп алат. Мен азыр Баткен облусу, Кадамжай району, Таш Төбө айылына көздөй баратам, Шады айылынан деген жактанчы. Азыр сиздерге тагамдын, өзүмдүн родной, орусчасы айтканда, кичинекей кенже тайкемдин, бизче баткенче тага деп коет, тагамдын коргонунда жүзүм бактар, анар бактарды көргөзүп кетемин. Өзү көптөн бери тайкем чакырат, келип кет, Ороз депчи. Мына призиңиздер ушул. Азыр ушул видеодон кийин кыска кандай приздер коюлганын көрсөңүздөр, анан ары видео уланат дагы. Drums in my hand, yeah. Буюрса жетейин деп калдык. Мына малдарды жүрүштөрүн караңыздар. Бул жакта малдар ушундай байлоо. А бизде болсо талаага айдайбыз. Мына биздин малдар бизге рахмат айтыш керек экен демек, э? Ушул жерде менин балалык кезим өтүп чоңойгонмун. Тайэнем, таятамдын үйүнө келип бөлөлөрүм, тагаларым, тайкелерим менен ойноп мына. Мынау эң чоң тайкемдин короосу, узун кылып короо салган, букаларды байлайт. Бул жагы дагы менин тайкемдин үйү мына. Эме кичинекей бүгүн экскурсия менен сиздер менен бөлүшүп коеюн дедим да. Азыр жетебиз, машинаңыздарда Кудайга шүгүр мына жүрөт, айдап жүрөмүн. Бисмилла деп. Мынау оң тарап, мынау дарбаза. Актамака деген өзбек улутундагы адамдар жашачу. Азыр уже документ өзбек болуп кетип калышты. Мына бисмилла рахман рахим деп келип калды. Бул тайкемдин үйү, бул тайкемдин үйү. Азыр силерге көргөзөйүн. Бул дарбазада тайкемдин үйү, мына көрдүңүздөрбү? В общем, вообще тайкелерим катар-катар көп да мен Кудайга шүгүр. Азыр машинаны өчүрөбүз. Мына магнитофондор ырдап жатат. Зарядкадан суурабыз. Ручникти тартабыз. Бисмиллахиррахманиррахим деп так кеткизип, сактыкка кордук жок деп, куттап коелу. Мына ушул жер, ушул үй. Бул да тайкемдин үйү, бул да тайкемдин үйү, бул да тайкемдин үйү мына. Бисмиллахиррахманиррахим деп Жаннат бейиш караңыздар мына. А жеңе. Мынау Жаннаткан межетсин мына караңыздар мына. Жүзүмдөрдү пышканыны, бул жагы жакшы каралбай. Быйыл кичине тагам жашы өтүптүр мына. Жакшы карай албаптыр. Бирок жүзүмдөрдү пышканын караңыздар. Эгер жүзүм алуучулар төмөндөгү телефон номурга чалыңыздар. Өтө жакшы баада мындай эмеде бере беребиз. Атага сатабыз да жүзүмдү. Каккылап дейт мындан. Тойлор башталды. Базар баадан арзаныраак, дыйкан баада сатабыз сиздерге мына. О, бул жагын караңыздар, мына машиналар. Эң чоң баласы уста, кийинкиси дагы уста, мына машинадан коргон. Бул жагы да жык толтура. Толтура жүзүмдөр мына караңыздар. Чала бересиздер мына. Ол жагы дагы бак. О, мына анарлар пышып атат бул жакта. Кичинекейибизден ушул, мына анарлар, кичинекейибизден ушул бакта өсүп чоңойгонбуз да. Мына караңыздар, мына анарлар, анарлар, анарлар. Мына, короче, малина көчөттөр дагы сатылат, эң жакшы сорт. Эмнеге буну уже жаңылайын дейсиздерби? Ё-моё, уже нар жагы да көп го. Эми хурмаларыңыздар мынча маза болуп пышты, соп сонун болуп. Караңыздар, мына анар, анар да пышыптыр. Мына анар, жүзүм, короче, мына хурмалар. Мына караңыздар, тайкемдин үйүнө келсем, бай да. Мына маанай көтөрүлөт, караңыздар, хурмалар. Кечээ күнү бир чоң атанын видеосун тарткан элем сиздерге. Кудду ошого окшогон бул жерде да бир аксакал бүт баардыгын жүргүзөт. Балдары, жеңем видеого чыгышка уялат, өзү болгондо тартып чыгармакпыз. Так, мына караңыздар, хурмалар кудду ошого окшогон тагам, ороздун тагасы деп кое бересиздер. Могу жакта, бул жакта эми жүзүмдөр бар экен. Роса көбөйтүпсүздөр го. Алдыга жакшысыны калтырбай, жакшысы бул жакта го бүт. Мына жүзүм, караңыздар, мыналар дагы. Канчадан сатасыздар эми? Мына караңыздар, малиналар дагы эле пышып атат. Мына малина. Бисмиллахи рахмани рахим деп атакуем тогда. Кеттик, мына атака башталды. Мына жей бериңиздер деди жеңе. Сурап жеш керек деп коет жеңе, жей берейин. Бисмилля рахмани рахим. Эми жейингегиче жети бөрү келсин деп коет жеңе. Бисмилля рахмани рахим. Караңыздар жүзүмдү. Бисмилля рахмани рахим. Үзүп жеген башкача да. Ана келем, мына келем деп. Бул жакта мына малдар, короолор, караңыздар. Пас, бул жагыны пас кылыпсыздар. Бул жакта дагы дагы эң жакшы сорттору кетип тургандар мына. Мына жерди караңыздар, мына карасаңыздар, мына жаннатты жеңе. Отуруп алып эле, мына жерде стол коюп алып эле прям. Мына тоокторду караңыздар, мына жүрүштөрүн. Айылдын жашоосу сонун да, мына керемет. Бул эмне деген сорт азыр, жеңе? Таган болгондо билет эди. Тагама бир сюрприз кылып да. Айтпай, үн чыкпай салыптыр дагы. Чалыңыздар. Жүзүм жылк мына. Короче, Кадамжай Медиа YouTube каналынан көрүп келдим десеңиздер, сиздерге сонун скидка кылып, мына жеңем чай коюп, сиздер тосуп алат. И жүзүмдөн алып жеп кетесиздер. Жакшыраак мактасаңыздар, бекер берет мына. Бекер эле берип коет сиздерге. Малдар, торпоктор. Мына караңыздар. Мына болбосо. Короче, каналга катталыңыздар, билеттерден алыңыздар, ойноңуздар, жүзүм алуучулар төмөндөгү номерге чалыңыздар, видеодогу номерге. И малина көчөттөр дагы сатылат. Өтө сонун, өтө четкий сорттор. Эми просто тагам башкача сорттон дагы экиз келген окшойт. Вот ошол себептен сатып жатат. Могу жерден бир фото алып коеюнчу. От души мындай кылып бир фото алып коеюнчу. Мыносун алып таштайынбы, видти бузуп атат. Мыносун алып таштайын. Так, могуларды алып алып үзүп туруп. Мына энди мына кетти мына. Энди фото зор чыгат мына. Тү деп коюп тооктор да жүрөт. Алхамдулилла, мына Таш Төбө айылы, Кадамжай району. Лайк басып коюңуздар. Кечеги чоң атабыздын видеосун көргөндөр эми Ороздун тайкеси деп, Шерали деген тайкемдин үйү бул, тагамдын жери. Лайк басып коюңуздар. Мына болбосо жүзүмдүн каны бул жакта экен. Жүзүмдөрдү көрдүңүздөрбү? Жактыбы? Жаккан болсо ошол номерге чалып, мына астыда турган номерге чалып, ошого заказ берип алыңыздар. Аябай көп. Дыйкан, чыныгы дыйкан, өтө жакшы баада берет сиздерге. Анарлар сатылат, хурмалар, малина көчөттөр. Мен эртең менен бул жакта дагы бир тайкемдин баласы, эң чоң тайкебиздин баласы, тагабыздын баласы сүннөт той кылып жатат. Ошол жака келген элем. Азыр эми ошол жактан бир кичине тартып көргөзүп коеюн сиздерге. Могу призиңиздерди финал күнү утуп кетесиздер. Ошон үчүн батыраак, батыраак билеттерден алыңыздар. Потом мазза кылып өзүм айдап жүрө берем болбосо. Мынтип караңыздар, мына тюнинг болуп жасалган да. Мына рулдары дагы, Нексиянын немелери коюлуп, астта кнопка бар, если что, газ кошулат бугачы. Оборот если жетпей калып, обгонго чыгышка успеть этпей калсаңыздар, фуралар жанында ошол газды бассаңыздар, и газ дейм да, могу астта кызыл кнопка турат, мотору өзгөчө, бул газ кошулат и оборот резкий кошулат, өтүп кетесиздер. Бирок моторго зыян, көп баспаш керек анычы, экстренный случайларда гана өтөсүздөр. Мына тойлор башталды, туугандар. Мен ояка жай таба алат бекенмин? Машинаңыздарды кулптадык. Мына какайып турат, мына Матизиңиздер. Тойлор болуп атат. Мына ушул тойдо эртең ушул жерге келе бересиздер аш жегенде. Бүгүн согум сойду и кудалар сый болуп атат, мына музыкалар менен. Ушул жер музыка авторский жалып берип коюшу мүмкүн, ошон үчүн мына жерден эле тартып көргөзөм сиздерге.